азыр бул жерге 14 000 түп агап келдик. Өз үстүн муниципалдык бюджеттен 430 000 сомго сатылып келип атат. Айланасын тосуу, будагы үстүн билдет айлык бөлүп. Анан ушул ар бир мекемеге бөлүп берип атабыз. Бул жерге табличкасы илинет. Ушул жерге көп жумуш жасадык. Бул жер аң жери болчу. Биринчи табличканы түздөдүк. Андан кийин грейдер менен дагы карасынын планировкасын түздөп, ошо каптарды салып, ушунун баарын ушу биздин өз үстүн бюджеттен жасадык да. Эми ошол эмгекти текке кетирбей, ушу сиздер да бир көзөмөлдөп бергенсиздер жакшы болуп атат. Ак талаа кой чарбасы жалпы айыл өкмөттөрүнө көчөттөр менен алыс кылып атабыз. Бүгүн ушул Баятов айыл өкмөтүнө жалпы 14 000 көчөт берилди. Мунун 13 000 терек, 1000 карабак берилди. Жалпы ушул айыл аймагына 50 000 терегинде көчөт берилди. Бизге түшкөн баардык заявканы ак талаа кой чарбасы камсыз кылып атабыз. Силерге дагы бакыт тилесең 1000 жылдык деп айтат элек. Ошондой эми тикен багыш өнүмдүү болсун, силерге көп берсин, бул экологияга дагы бир жакшы таасирлүү болот атабыз да. Мекемелерге да чоң рахмат, баардык мекемелер бүт чыгып өз өз жерине бекитип берилди. Анан эми ушул өсүшүнө көңүл бөлүшүбүз керек, тосушубуз керек, корушубуз керек дегендей.